Үчөөлөп. Эң жакшы. Үчөөлөп бир тойдо үч адам чапчу элек да. Ошо Асан үчөөбүз. Үч балбан чарчап. Үч адам диям, үч адам диям чарчаткан да. Асан ага, суроо да. Палбанды палбан кылган атпы же палбандын өзүнүн күчүбү? Ат. Биринчи ат жакшы болуш керек, анан адамдын өзүндө эм болуш керек. Бул бакка жүрөк керек, кайрат керек, күч керек, ийкем керек, ыгым билиш керек. Бирок бизден күчтүү балдар көп да, ушу ыгым билиш керек. Улак ат ошо барып тебелеп туруш керек, чыгышын билиш керек, улакты кандай моментте көтөрүш керек, кандай кылып көтөрүш керек, муну билиш керек. Ар адамда да, атта да болуш керек да. Бирок ат жакшы болуп, адамдын колунан келсе кыйын да, атты менен тең болот. Адамдын колунан келген ат жетпей турса, тебелебей жетпей турса, адамдын өмүрү өтөт. Мына ушундай.